Рахмат, рахмат. Мен бүгүнкү кечеде ушул мынагы сол жакта отурган эжекелериме, апаларыма, сиздерге аябай ыраазы болуп атам. Себеби ар бир талантты башкача күтүп ал, ар бир таланттын аткарышкан чыгармасына, ырына, айтып аткан сатираларына мындай өзгөчө көз караш менен карап атам сиздерге терең. Биздин чыгармачыл топтун атынан ыраазычылык билдирип кол чайып коюңуздар. Анан дагы азыр кеченин жүрүшүндө бир нерсени байкап атам. Чайнекке куюп келе баштады. Элдердин чайнеги кухняга кирип чыкса апай, кээ бир столдордун чайнеги эшикке чыгып кирип атат. Мынакей. Мелим, главное, бүгүнкү кече жакшы өтсө болду. Жакшы өтсө болду. Жакшы отурасыздарбы? Кемчиликтер жокпу? Жакшы апа. Мына ажинебиз отурат биякта. Кайерден келдиңиз? Баткенден. Шояктан келдиңиз бе? Менен биринчи кирип келип атсам, маетте отурган экен, сизди шояктан кесе керектер дедим эле. Келиң дебеппин апа, үйгө барсаңыз келиң демекмин. Менден мурда сиз келген экенсиз, ке балам дебесиңиз да сиз эми. Рахмат эми. Туура түшүнөбүз да. Бүгүн жаңы жылдык кече, бирөө бирөөнү тыймай жок. Каалаганыңардай кааласаңар чайнекке коюп, мына легендарный баклажкасы да жакшы болот, бирок билинбейт. Как баштан өткөргөн инсан катары айтып коеюн деп коем. Келиңиздер, урматтуу коноктор, мен жана айтып аткан нерсе жок столдор мындай бийлегиңиздер келип, качан баштайт, качан баштайт деп турасыздар. Азыр бир эки чыгармадан кийин сиздерди бир 20 мүнөттүк, жарым сааттык эс алууга узатабыз. Биз ага чейин алдыңыздарга биздин жаш өсүп келе жаткан инилерибиздин бири. Мен ушул чыгармачылыкта жаңыдан аралашып келесе дагы мындай өзүнүн мындай талыпка семгеги менен чыгып келе жатат. Биз алдыңыздарга Азиз Батыров деген инибизди чакырып коелу. Азиз, келе кой. Азиз, чоң рахмат. Аккан суу түзгө талбайт, сай болбосо караңгы жарык болбойт, ай болбосо чыракта билип күйбөйт, май болбосо табанын көркү кайда, гүл болбосо
сатыңа жете албайсың, қолыңда бардық жарақ бит бозбосын. Арықтың көркі қайда тал болмасо, шарманың көркі қайда мал болмасо, сұлуының көркі болмас қан болмасо, үрдік қас қайда ұнот көл болмасо. Арчаның саясы жоқ шан болмасо, бұлбұл құш қайда ұнот бақ болмасо, дайралар толқып ташпайды сені болмасо, арғыма батары байт бел болмасо. Қайда жер болмасо, қалату көркі келмей тел болмасо, қалату көркі келмей тел болмасо. Ассаламу алейкум, чоң рахмат. Чоң рахмат, ассаламу алейкум, урматтуу агайын туугандар. Барыңыздарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Чоң рахмат эжекелер. Кана чаңдыра кол чабабыз. Сыймык Бешикеев агабыздын Гүлүмай деген чыгармасын гүлдести катары арнайм. Кабыл алып коюңуздар. Кана чаңды, хоп! Рахмат, бар болуңуздар. Азиз Батыров колчаларын, молодец сукам. Карачы, ушул баланы көрсөң мындай, кардын тоятта ушул баланы карасаңчы мындай. Жүзүндө жылмаюу, өзү да бомпой мындай, көзгө толумдуу болуп.